Урматтуу Кыргыз улуттук университеттин мырзалары, сиздерди 23-февраль, Ата Мекен коргоо күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул күн биздин эркиндигибизди, мекенге болгон сүйүүбүздү жана аны коргоого болгон ыйык милдетибизди белгилеген маанилүү күн. Кыргыз улуттук университети өзүнүн академиялык, илимий жана социалдык ийгиликтери менен өлкөбүздүн өнүгүшүнө чоң салым кошуп келет. Университеттин жетекчилери катары сиздердин эмгегиңиздер жана мекенге болгон чын ыкластуу кызматтарыңыздар өзгөчө баага татыктуу. Сиздерге күч кубат, ден соолук жана ийгиликтерди каалайм. Ар бир күнүңүздөр бакытка, өнүгүүгө жана жаңы бийиктерге жетелесин. Чын дилимден куттуктайм. Быйыл улуттук университетке 100 жыл толуп, бүгүн болсо бабабыз Жусуп Баласагындын китебинин бет ачары болуп атат. Мына ушундай майрамдардын мезгилинде кыргыз элинин жигиттеринин, анын ичинде улуттук университеттин Докторбек мырза баш болгон жигиттеринин майрамы болуп атат. Ошол майрамыңар кут болуп, майрамдан майрамга тынчтык болуп, университетибиз өнүп өсүп, мындан ары дагы улуттук университетте жакшылыктар болуп, майрамдар болуп, эли журтубуз аман болуп, майрамдар болуп турганын каалай берем. Урматтуу биздин улуттук университеттин мырзалары, силерди 23-февраль майрамыңыздар менен мен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге жан дүйнөңөрдө, үйдө жана жумушчу топто ар дайым тынчтык, ынтымак болсун, баардык иштериңиздерде ийгилик коштоп жүрсүн, жумуш ар дайым оң натыйжаларды берип турсун силерге. Сиздердин керектүү жалгыз куралыңар кесипкөйлүк жана юмор сезими болсун. Урматтуу Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин мырзалары, сиздерди 23-февраль, Ата Мекенди коргоо күнүңүздөр менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Сиздерге чың ден соолук, ишиңиздерге албан албан ийгилик, жерибизде тынчтык болсун. Сиздер мекенди коргоочу атка татыктуу болуп жүрө бериңиздер. Дорогие мужчины, я поздравляю с праздником вашим 23 февраля. Желаю здоровья, удачи, успехов в работе. Всех благ вам. Урматтуу Кыргыз улуттук университетинин мырзалары, сиздерди 23-февраль, Ата Мекенди коргоо күнүңүздөр менен куттуктайм. Сиздерге чын ден соолук, албан албан ийгиликтерди каалайбыз. Дорогие коллеги, разрешите от всего сердца поздравить вас с наступающим праздником, Днем защитника Отечества. Пожелать вам в первую очередь здоровья, оставаться такими же молодыми, бодрыми, работоспособными на долгие годы. Пусть защитник Отечества будет у вас в кавычках. Защищайте свою семью, свои принципы, будьте самостоятельными в принятии решения. И всего вам доброго. Урматтуу Кыргыз улуттук университетинин жалпы мырзалары жана студенттери, сиздерди 23-февраль, Ата Мекенди коргоо күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Сиздерге талыкпас эмгек, кажыбас кайрат жана окууларыңарга ийгилик каалап, Жаштар саясаты жана спорт боюнча департаментинин жалпы коллективи. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин мырзалары, сиздерди айкөлдүктүн, ар намыстын, эркиндиктин майрамы, мекенди коргоо күнү менен куттуктаймын. Ар бир үй бүлөгө бакыт, ынтымак, бекем ден соолук каалайм.